Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 31 март 2025-жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс. Достор, бир бирден лайкты басып бериңиздер, ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, саат 9дан 18 мүнөт өттү. Бакай банкта бүгүн рубль болсо деген, туугандар, 1 сом экен, 1 сом, туугандар. Доллар 86,60, евро 92,20, казак теңгеси болсо 0,115. Кийинки Финка банкта болсо, бул жерде 1 сом 0,10 экен, доллар 86,40, евро 92,00, казак теңгеси болсо 0,120. Кийинки Эко Ислами банкта болсо, мына, туугандар, 1000 рубль салсаңыздар, 1005 сом болот. Доллар 86,35, евро 92,70, рубльди көрдүңүздөр. Буюрса, түштөн кийин дагы жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз, иншалла. Ноокатта чоң снос болуп уже башталды. Мына, ленталарды тартып коюптур. Азыр бул сносту полный тарттык. Ушул биздин байке каналга кирип көрсөңүздөр болот. Мына, бул сносту толук кылып тарттык. Кирип, колдоо иретинде лайктан басып коюңуздар. Кийинки акча алмаштыруучу жайларда рубль болсо, мынакей, туугандар, 1 сом экен бул жерде. 1 сом. Уже мына кесип баштаптыр. Коммерческий Кыргызстан банк тартайын десем, эмеси жок. Мына, туугандар, уже мына бул темирлерин кесип, нары берки кылып баштады.